Саламатсыңарбы? Үчүнчү тема көтөлүк. Бул Эсенгул Ибраевдин чыгармачылыгы, сатира юморго байланыштуу чыгармачылыгы. Бул автор 1934-жылы төрөлүп, 2005-жылы дүйнөдөн кайткан. Бул Байдулла Сорногоевдун замандашы болуп атат да, жашаган жылдары да бир өлчөмдө болуп атат. Кыргыз классиктердин тобуна кирген чоң акын. Кайра куруу жылдарында чыгармачылыгын, көркүмүнүн да чыгармачылыгы дагы ушул кайра куруу жылында, кайра куруу ачык айтуу доорунда көркү жанган ушу чыгармачылыгын. Эми жанагы буга чейин өзүнүн астында тиги устат болгон буга, буларга шакирт болгон деп эсептеген өзүнүн ошо сатириктердин, улуу сатириктердин жолун улап, таасирдүү бир ырларды жаратты. Мына мындай бир ырды мисал келтирейин. Биз качан дилибизди тазалайбыз? Эмнеликтен ынак, тынч жашабайбыз? Эмнеликтен томуктай кемчиликти тоодой кылып көрсөтүп жазалайбыз? Арам санап алдыртан тоорушабыз, таш ыргытып таманды жоорушабыз. Гүлдөй назик көңүл деп ырдайбыз да, күлдей тепсеп көңүлдү оорутабыз. Бул жерден баштан эле айтып кетейин, бул Эсенгул Ибраевдин артыкчылыгы бул башкаларга караганда саясий сатирага жакын. Акын саясаттын ар тарабын анализ берип, ар тарабына баа берип, ар тарабын сындаган акынды саясий сатира деп коет да муну. Бул жерде гүл деген түшүнүктө, гүл назик гүл деген түшүнүк, анан кийин күл деген түшүнүк, күл. Ошону салыштырып жазып атат да. Эми дагы бир нерсеси, бул автордун айырмасы бул акыл насаат айтуу жагы көбүрөөк. Акыл насаат деген жана назидание деп коет да, акыл насаат айтып, мына тигиндей бол, мындай бол, тигинтпе, антпе деген ушундай жагы бар да, бирок ошону сатиранын сөзү менен айтат да. Анан башка сатириктерди алсак, дагы бир кызыктуу көрүнүш. Негедир Медин Алыбаевдин ырлары мына ушул күнгө чейин десем жаңылбайм. Ушул күнгө чейин орус тилине которулган эмес толук түрдө. Ар бир кээ бир жерлерин которушканда, эми Медин Түрегездин албетте бул которуу маселе даже коюлган эмес. Ал которуу эмес, кыргыз тилинде чыгара турган китеп чыгаруу боюнча маселе болгон эмес да, албетте. Анан кийин бирок мына андан өтүп кетти. Азыркы бар ачылды эметпи, азыр которсо болот эле, бирок негедир анын эмеси которулбайт? Себеби мунун тилинин эмесиненби, же ушу котормого келгенде тиги которо албайбы, же ошону жеткире албайбы? Бирок бул киши дагы Байдулла Сорногоевго окшоп орус тилин жакшы билген, Пушкинди жакшы жатка билген акын болчу. Маяковскийге отчет берген, Маяковский кумир болчу мунун. Маяковскийдин жанагы эмесин окуп алып туруп, Маяковский акынга берген отчетум деген эмеси бар. Бирок ошого карабастан ушул күнгө чейин которулган эмес да. Анан Байдулданыкы деле ошондой. Көп которулган жок орус тилине, башкалардыкы деле ошондой. Шайлебек Дүйшөев азыркы күндө акын болуп жүрөт, аны деле эмес которулган эмес. Бирок мына Эсенгул Ибраев келгенде бул сатириктин ырлары толук бойдон которулган. Которулганда да бизден эмес, Москвадан чыккан китептери да, чоң басмаканалардан чыккан китептери. Бул сөзүнөнбү, эмнесиненби, же ушул айткан оюнанбы, бирок орус тилине кыргыз сатиринин ичинен так ушул акын толук түрдө которулду. Москвадан чыкты жинактары. Бирин мына эми тиги эмесине келелик да, бул сатиранын мазмунуна. Бир ырда дайыны жок тажатма чогулуштарды сынга алат да. Ал учурда көп андай чогулуштар болгон. Партиялык чогулуштар, комсомолдук чогулуштар, профсоюздук чогулуштар деп ошондой тажатма чогулуштарды сынга алып, болбогон бир нерсени талкуулаган учурда баарысынан эшек акылдуу болуп чыгат деген ыр жараткан кыргыз тилинде. Окмуш ыр жараткан да. Эми муну кыргызчасын айтпай эле коюн, орусчасын айтып берейин. Мен айтпадым, орусча которулган деген, ошон үчүн бул кеңири таанылып калды, бүтүн СНГга таанылып калды азыр. Ушул жагынан чоң акын катары, сатирик акын жагы. Муну Станислав Золотцов деген белгилүү орустун акыны, Россиянын акыны котормошу митип которуп турду. Ошону айтып берейин, бул кызык нерсе да. Когда же мы устанем, перестанем мы на митингах, на сходках, на собраниях часами обмусоливать пустяк, когда бы мудрость выражалась в восклицаниях, мудрее всех считался бы Ишак. Албетте мындай саптар таң калтырат. Орус окурмандарды таң калтырат. Бул абдан сонун жазылган. Котормосу точно болот да, сону болот да. Бул Ибраевдин бул дагы бир өзгөчөлүгү мындай да, бул
бул жерде өтө таамай берилгенде ошол өзгөчөлүгү көрсөтүлгөндө, өзгөчөлүгү мындай. Какшыктын күчүн бул ирония деп коет, какшыктын оор түрүн сарказм деп коет. Бул ушул какшыктын түрлөрүн какшыктап жазганда бул ошонун күчүн, сатиралык күчүн бир эле сөз менен, бир эле кыска сөз менен, ал сөздөр өтө кыска сөздөр, бир эле сөз менен берип койчу. Бул жерде эшек деген сөз менен берип атат. Анан котормодо да ошол эшек деген сөз негизги орунду ээлеп атат да. Эшек деген, мисал башка сөз менен, мисал арбуз деген сөз. Арбуз деген сөз менен адамдын бири-бирине окшошпостугун, бири-бирине мындай боёгу менен, бири сыясы менен, бири-бирине мындай түзү менен окшошпостугун айтат да. Муну орус тилинде дагы орусча болгондон кийин дагы орусча эметелик. Мына мынтип которуптур. Так ты важен, будто ты один, думаешь о всем народе нашем. Нет, приятель, глубже погляди. Каждый чем-то славен и украшен. И на каждом свой тяжелый груз. Одноцветных нет и однотонных. Среди нас вон даже и арбуз. Красен, хоть и кажется зеленым. Ушул буш берилген да. Кыргыз тилинде да ушундай да. Ичи кызыл, сырты жашыл болгондон кийин ичи кызыл деген мааниде да. Акындык көңүлүн кыргыз мамлекетинин саясатына терең бурган дебедим, ошол терең бурган. Ар бир олуттуу нерсеге сын тагып, бийликтин кайра-кайра жаңылганынан жанын кашайтканда, бийликтин көрүп турду да кайра биринчи президент, анан дагы ушинтип эле эме болуп аткан учурунда жетекчилери жаңылганын айткан. Анан ошол ырлардын бир мисал мына. Анык адам үзүлгөндү улаган, жыйып терип чачылганды кураган. Ачынында акылсыздык эмеспи, бир чуңкурга кайра-кайра кулаган. Кандай сонун айтылган сөз. Кандай сонун. Орусчасы да ушундай катуу айтылат да. Ушундай таамай, таң калыштуу. Бул ырдын түздөн түз адреси бар. Түздөн түз адреси бар. Бул эми биринчи президенттин тегерегинде жетекчилерге арналган, бирок бул экинчи президентке деле тиешелүү болуп атат. Анан кийинки президенттерге де канча бийлик болсо, ушул бийлик жанагындай аңга, чуңкурга кайта түшө берсе, ошолорго да тиешелүү болот. Бул ушундай таамай айтылган сөздөр. Болду. Таамай айтылган сөздөр. Анан кийин дагы бир ыры бар мунун. Бул Сыкөл жөнүндө жазган ырлары да. Сыкөл жөнүндө көп жазды бул киши. Сыкөл жөнүндө бир чоң поэма, ошону булгап атабыз, ошону кирдетип атабыз, ошону бир ойлонушубуз керек деген ырыда, ошо кайра куруу учурунда жазылган. Анан ошол ырды которгондо мындай ойдун тереңдигин түшүнбөй калып которгондо, Сыкуль вот, значит, там заполнили мочой деген сөздөр бар. Анан кийин вот сколько можно там гадить это озеро, что дегенде орусча эметилгенде эмесин жоготуп коюп атат да. Аны туура эмес которгон, котормочунун каттачылыгы да болот да бул жерде. Бул Пушкиндин эмеси мотив менен жазылганда, Пушкиндин жанагы кемпир менен тиги дагыра жөнүндө бир эмеси ыры бар эмеспи? Старуха и корыто деген сөз, ошондой, ошонун мотив менен жазылган ырда. Анан ошону терең эметпеген үчүн ошондой болуп калган. Бирок кыргызчасында абдан таамай туура айтылган сөздөр. Чынында эле биз ошондой акындын ырынын эмесин ушул жерден көрүп атабыз. Күчүн ушул жерден көрүп атабыз. Социалдык жакка багышталган күч да бул, социалдык, турмушубузга жакын багышталган күч. Вот, мына Эсенгул Ибраевдин чыгармачылык жолу ушундай. Эми Эсенгул Ибраевден кийинки булар эми классиктерге кирип атат да. Мына Эсенгул Ибраев, андан кийин тиги Шайлебек Дүйшеевди де классиктердин тобуна киргизсек болот эми. Бирок бул накта классиктер Эсенгул Ибраев, Байдылда Сарногоев, Райкан Шукурбеков, Медин Алыбаев 4 кыргыз сатиранын чоң классиги деген түшүнүк болду. Бул Үбүтелекке каршы бир эле жер ушул жерден кичине кемип турабыз. Бул ошол котормосу жок болуп атат да, ошолардын Ибраевден башкасынын баары тең ушул күнгө чейин толук түрдө эң мыктылары которулган эмес. Жок дегенде Мединдин жанагы поэтикалык отчет дегенди которуп койсок, же жанагы Райкандын Жинди суу дегенин которуп койсок, мына азыркы күндө деле ушу алкоголизм проблемасы бүгүн деле болуп атпайбы? Ал жоголбойт да, жалаң эле совет доорунда болгон эмес да. Ошо Жинди суу дегенде менен суу деген аккан суу деген түшүнүктөн кийин Райкандан кийин Жинди суу деген түшүнүк пайда болду. Буга чейин аккан суу, таза суу, анан кийин Жинди суу деген түшүнүк болуп, ушул проблемага абдан укмуш айтылган сөздөр да. Анан ушуларды которсо, эми буга
күч керек, вакыт керек, буга ушуга даярдалган котормочулар керек, муну филология факультеттеринде даярдаш керек. Эми ошо иштей турган нерсе да, алдыда жасай турган иштер да, ошону даярдап эмесек, анан котормочулук чыгып туруп которот да. Бул тилди билиш керек. Булардын өзгөчө мидин менен байдылдандын эмесин, кыргыз тилин нюанстарын билбесе, муну которуш кыйын болуп калат. Ошол себептен ошо эки тилди жакшы билген акындар которот. Пасторочь деген түшүнүк бар. Пасторочь деген бул жанагы сөздү сөзгө сөз которуп деп коет. Ошону которуп коет, ошонун негизинде анан кийин белгилүү акындарды чакырып, орус акындарын же тиги башка жактагы акындарын, бирок алар тилди билбейт. Просто пасторочтук негизинде анан которуп коюшат. Кээде жанагындай удачно болуп калат. Байдыла тиги Эсенгул Ибраевге окшоп же Алыкул Осмоновго окшоп. Кээде жанагынтип эме такалып калат. Жарга такалып калгандай келгиле күлкүлүү нерселер пайда болот. Кээде ошо тиги мисалы Токтогулдун да ырларын которгондо, орус тилине которгондо жанагы казак кыргыз байланыштарга эметкенде доо өткөн жерлери бар, ал туура эмес которуп койгон. Же мисалын дагы мен мисал келтирип берейин, котормого айтып калып атат, котормого мисал. Бул да сатира, юморго байланыштуу. Тоголок молдонун бир тамчили бар. Тоголок молдонун бир укмуш. Кичинекей чактан балдарды өстүрөт да, 6 деген 6. Санды үйрөтөт, 1 2 6, 1 2 3 4 5 6 деген. Анан кийин тиги бөдөнө түлкүнүн оозуна кирип калгандан айтат да, сен санды билесиңби деп түлкүдөн сурайт да бөдөнө. Ал айтат, билем дейт. Айтчы, 1 дейт, 2 дейт, 3 дейт, 4, 6га келгенде, эми 6 деп айт дегенде, а деп оозун ачканда бөдөнө учуп кетет. Эми которгондо муну которгондо орусча мынтип котоптур, 8 деп коюптур. Он сказал 8, и птичка вылетела. 8 дегенде бул орусчасында да, 8 кыргызчасында да, англисчесинде да ачылбайт, ооз ачылбайт. Бу жерде фонетиканы билиш керек деп атам да. Тилдин фонетикасын билиш керек. Ошондо 8 дегенде ачылбайт. 20 десе балким ачылмак.